Assalamu alaikum урматтуу багыттуу каналынын көрүүчүлөрү жана катталчылары. Бүгүн 7 август 2022 жыл. Бүгүнкү чыгарылышыбыз бак сүйүүчүлөрүнө арналмакчы. Медербек Жамбаев 30 Адыр аймагынын ынтымак деген айылында семинар уюштуруп аткан экен. Ушул семинарга келдик. Кайыктын алмасы, Кытайдыкы башканыкылар. Өзүбүздүк отсадыркысы ишенбейт. Анда видеолорун көрсөсөм, ишенгенде ошентип ишенет экен да, баягы алма алып аткандар элечи. Тунук жакшы болсо баягы биздикилерин да өндүрө албайт деп, баягы алып аткандар ишенбей баштапкыларчы. Анан бак жөнүндө түшүнүгү жок эле баштаган. Ошо кичине аяктан бияктан үйрөнүп, аралыгын бир аз жакын кылып алган, путаганда катачылыктары ошодон. Бирок жалпысынан ал адамдын деңгээли үчүн бул баштапкы биринчи буларга образец эч ким болгон эмес. Булар өздөрү ошо карга ич салганда биринчи баштап кеткендер, көп катачылыктар кетирип, эми оңдолуп атат ошо бактар. Жакшы жыйынтык берип атат да. Түшүнүп көрүп атасыздар, аз гала бышайын деп калган үчүн ушу гала үчүн мына сол жакта катноо уюштуруп атабыз гала сортунун. Бул жерде бул тегеректе гала алма башка болбогон үчүн мындай азыр 10дорунан ары түшүмүн жыйнап сатат бул киши. Кааласаңар номерин алып айланышып, кайерге канчасын саттыңарды өзүнөн деле сурасаңар болот. Келе албай калдым, кечирим сурап, видео кылып тартып мен жиберем группага деп койду. Срочно иш чыгып калып келе албай калыптыр да. Анан бутаганы мына суйнакалы бута берип карашып атат экен, колунан келип жардам берип. Суйнакада сөз берем, кичине сиз дагы бак жөнүндө, сорттор жөнүндө өзүңүз билгениңизди айтып берип койсоңуз. Assalamu alaikum. Men özüm Özgön'den bolan. Özgön'de Kara Dekan deyen Altındayık. Geçip tutpay, ошо экөөбүз бир айда. Ошо медер айтканда ошо булардан 1 жыл кийин эккен мен да 45 өтүгүнө. Ошо иштеген түшүнбөй баштап анан бунун алма бактын эң основной немеси ошо обрезка экен да. Эгерде бунун обрезкасын билбесең, бакты алма ала албай калат экенсиң да. Азыр көбү эгип атат, бирок обрезкасын билбей эле эгип атышат азыр медер айтканда. Бирок ушу үйрөнүп кылса болот экен. Бул ошо обрезканы мен өзүм Украинада бир бала бар экен, бешкектер багы бар. Ошодон консультация алып, китептерин окуп жүрүп, алып үйрөнүп өзүм ушу кесе баштадым. Өзүм багым, өзүм кесем. Бул былтыр кесип, буга чейин буну веретено деп коет да, башка веретено деген жанагындай бир эле мындай ствол кетет, анан ошодон бутактар кетет экен. Ондон башка метод булдай карликовый бактарга жарабайт экен да. Жана чаша башка наркы жеп элечи, батпай калат экен. Алмекка дегенде болду. Алмеккасы деле болсо керек экен, бирок мынау эң азыр жакшы ушу экен. Лидер веретено ошо орсосу. Анан мынау Арстан мынау ретчикти жакын ээп койгон экен. Буга веретено кылсаң, не кылсаң дагы баары мынатып жүрбөш керек экен, ана жүрбөзөн кирип кетпеш керек экен. Бул полукарлик мынау. А мына карликтери бул туралы анан буга чейин 2 жолу башка бирөөлөргө кестирген экен. Олар келип эле мына бутактарында учучуна кесип коюп кетип жүрүшкөн экен. Анан быйыл биринчи жылы мен кесип бердим мынаны. Мына жаңы бутак эми чыгар, буларда вообще мындай бутак чыкпай калган экен. Жок. Мындай веретено деп мына лидер болот экен да бир ствол. Анан ошодан шактар кетет экен. А буда лидер деген уже жок болуп калган да. Бунусу деле лидер, бияктан деле ушундай жондукта чыккан, бул жакта деле ушундай жондукта чыккан. А ошолордун алып быйыл эми мындай кичине окшоштуруп келейт азыр да. Быйыл кесип бердим эле, кийинки жылын да өзүңүз кесип бериң деп атат. Анан бакты, бул бактан мына сортуна карап эгиш керек экен. Бизде жанагы алиги сортчу. Бирок биздин мына ысык регионго бул болбойт экен. Себеби бул азыр ушул таптан Алтынбектин алмасы уже капкара да. Кызарбай коет экен мынаучу. Өзү негизи наранан капкара болуп кызарыш керек да мынаучу. Бизде ысык экен да. Капкара дегенде кызарып атабы же кызарбай атабы түшүнбөдүм. Ошо али кызартып капкара болуп кетет го анда неме болуп. Башка карайып кетип атабы. Ошондой болот го ретчиктин немеси. Кара кочкул. Кара кочкул. Ошондой буну эми ошо регион, мисалы үчүн мына жерге гала өтө сонун экен. Летний сортточу, мына ысык региондор бар. А жанагы алиги кызарганы түнү катык суук болуп, күндүз ысык болгондо ошонун айырмасында кызарат экен да. Бизде андай болбойт экен да. Түнү эми ысык болуп тура берет экен. Ирландыкы эми былтыр кызарта албай койду. Мен дагы кызарта албай, акыры кызартканы эми дары себебиз деп дарыга чалсак, ону кызарткан дары быйыл келбейт дейт. Ошого алиги эгип атканда кимдериңиздер баштасаңыздар да ошо сөзсүз сортуна көңүл буруп коюңуздар.
Кайсы сорт смышласа эми? Гала экен, главный. Гала. Ошо гала балды атпайбы, мына жаңы сорттор. Ошо летний сорттор бизде жакшы кызарат экен. Жакшы эрте бышат экен да. Ошо жакшы экен. Анан кийин о кеч күздү мына мисалы үчүн Фуджиге окшогон сорттор, кеч кышта ошол сорттор дегишкен. Мына сорттор бизде кызарбай атат да. Мына кызылдык жетпейт дейсизби азыр? Жок, бул вообще бул азыр Берк Алтынбектикин көрсөң уже кып-кызыл да. Аныкы жакшы кызарып атабы? Бул ушул боюнча онуку сайда да Алтынбектин багычы. Сайга жакын муздак жерде да. Ал муздак жерлерге мына өтө сонун сорт экен мыначы. Анан быйыл ушул сорттордун кызылдары 100 сом, 110 сомго чейин оптом алып атышты. А ушул эле сорт мисалы үчүн мына жерде азыр Мирлан деп бар экен го программада. Ошонун багына барасыздар. Ушул сорт бар ошо баладачы. Ушул турушта үздү да күздө. Кызарбай койду. Кызарбай койдубу? 45 сом, 50 сомдон зорго сатты. О, холодильникке коюп, январларга апарыпчы. А так, мынау ооруга туруктуулугу боюнча, түшүмдүүлүгү боюнча, анан мына кызарганда укмуш сонун кызарат. Вообще сонун вид дагы өтө сонун, анан мына майдалап калганса, мына дары берип койгондо чоң болот. Анан стандарт мына окшогон болот да. Анан да майдалап. Бышат турганда ысыкка чыдамай болот экен. Кеч күздө бышат турганда. Кеч күздө бышат тургандар, октябрга барып бышат долор. Октябрда уже суук түшүп калат да. А булар мыналар уже сентябрдын 10-доруна бышат мына уже. Ысыкка чыдамдуу айтылат. Бирок булар зимний деп аталат мынау. Азыр жесеңер ичи жашыл да. Зимний деп аталат мыналар өзү. Негизи бирок пиши ошо сентябрдын 10-доруна пышат уже. Бул бая кеч келгендер үчүн бир кайталап коеюн. Алманын түс алыш үчүн эки шарт керек. Ошонун бирөөсү күндүн жарыгы. Жарыгы жакшы тийиш керек. Экинчиси түндөгү караңгы күн жок болгондо мезгил менен күн бар болгондо мезгилдеги температуранын разницасы, айырмасы чоң болуш керек. Күндүз ысыраак, түн суураак болсо жакшы кызарат. Ал кандай жерде болот? Алайга окшогон, Каракулга окшогон, Ноокатка окшогон деңизден келип жогорулаган сайын ар 200 метрге чыккан сайын 1 градустан салкындай берет. Тоого жакындаган сайын жер муздап анча ысыбайт. Ошол жерлерде түн жакшы суугарат. Мына бизде деле августтун 15-тен ары суук түшөт. Бизде деле августтун 15-тен ары кечинде дагы көбүрөөк шак түшүп, суук түшүп, башка болуп, мөмөлөр ошон үчүн жакшы кызарышы керек да. Бул сорттун гени менен да байланышкан, жакшы кызарып, начар кызарышы. Скарлет спор деген ошондон бир мутанттары бар. Жерамин деген мутанттары бар. Бирок жерамин жакшы кызарган менен тоңолок болуп калат да. Алмалардын формасы дагы маанилүү. Бул эми детальный киргенде жылкыларда деле өзүнүн өзгөчөлүктөрү болсо жакшы сатылат. Ошондой болуп узунураак алмалар жакшыраак сатылат да. Тоңолок болгонго карагандачы. Жерамин тоңолок болуп кетет. Аны узун кылыш үчүн ферланга окшогон атайын химикаттарды чачып, формасын бир аз узартат. Сүйнөк айтканда атайын химикаттарын чачып, кызартып, жылтыратып койсо болот. А табигый шартта алманы баягы айттык, салкыныраак жерлерде дагы жакшы кызарат, курту азыраак болот, жакшыраак болот. Өзбекстан ысык болгон үчүн биздин Кызылжар, мына Араван, Кара Суу районунун тегеректери деңизден төмөн, Өзбекстанга жакын ысыгыраак болгон үчүн ал жерлерде алмадан дагы көрөк. Черешня, эрте бышат турган өрүк, эрте бышкан черешня ушул окшогон мөмөлөргө багыт ала турган болсок ошол жерде багбандарчы эрте бышырып 2-3 доллардан 4-5 доллардан килограммын Азияга экспорт кылып атат азыр тааныштарчы. Ошондой климатыңыздарга жараша түр, сорт, подвой тандагыңыздар жакшы болот. Ошо мына дарап уурап калып туруш жерден лидер формасын кичине дагы жакшы түшүнсө болот. Голдан алмас экен. Голдан алмас бутагынан кантип түшүп атат? Сары тоңолоктор бар да. Бутагы да койсо эмерек. Сары түстөгү алма золотой грин. Арттагы дагы ошо болуш керек. Грен Смит бул. Мына жерде мына генен граусты көбүрөөк пайдаланышыңыздар керек да. Негизиненчи мондай генен грауста анан лидер бирөө жоң болуп ортодо кетет. Солдатты тизип койгондой аралыгы жакын болгон сайын өйдөгө карап өстүрүш керек баракчы. Мындай эки жака чаржайт кылган вообще ал ыкмалар көп лидерлүү бир болбойт. Бир гана лидер ошодон чыккан кыска мөмө бутактары аларда максимум деңгээлде мөмө алышыңыздар керек. Бирок мөмөнү эле көбөйтүп болгондон тура эмес. Сүйнөк азыраак айтып өттү. Мөмө кошулуп жылда 1 жылдык бутактарды пайда кылып туруш керек. Жаңы бутактардан жаңы мөмө бичири пайда болуп, ошолор бул мөмө бичири 4-5 жылдан кийин эскирет, сапаты начарат. Азыр мына мөмө берип аткан 4-5 жылга чейин жакшы сапаттуу мөмө берет дагы. Андан кийин сапаты начар мөмө бере баштайт. Жаңылап кыскартуу кесүүлөрдү кылабыз. Мына жерден бир 5 см, 10 см, 3 бурчтук кесүү аркылуу жаңы бутак мынаны пайда кылабыз дагы. Будан 1-2 жыл мөмө албайбыз, 2-3 жылдан кийин дагы кайра мөмө алып баштайбыз. Ал мөмө алганда бул жагын кесебиз. Алмак салмак очук менен даракты жаңылайбыз. Бир 4-5-5-6 жыл мөмө алгандан кийин жылда жаңылап турабыз. Жаңылаа кесиби бутак табай алыш керек да. Даракта бир вегетативдик мындай өсүш менен жалбырак менен мөмөнүн балансы сакталыш керек. Эгер сакталбаса, мөмө көп болуп кетсе,
1-2 жылдан чарчап дара канча өсө албай оору зыянкеч кайра эле көбөйөт, иммунитет түшүп, начар болуп калат, мөмө бербей да коет. Өсүп эле турса көлөкө көп боло берет, ичи көлөкө болуп бүчүрлөрү мөмөбүсүн айланбайт, мөмө азайып кетет. Эки тең жакшы эмес, ошону баласы да кармап билиш керек да. Ага өзүнүн нормасына, жоондугуна жараша аппараттары бар, жоондугун өлчөй турган. Же болбосо өзүңүздөр деле сызгыч менен өлчөп, ар бир жоондугуна жараша мунага мисалы 20 кг алма жүктөш керек деп өзүнүн стандарты бар. Калыңдыгы канча чоң болсоң, көбүрөөк алма килограмм жүктөлөт. Кичинерген сайын бир 2 жылдык 3 жылдык даракка 1-2 кг, 5 жылдык дарактарга 15 кг дегендей өзүнүн стандарттары бар. Ошону тегерене 150 алма 15 кг мөмө болот деп баардыгы өлчөнүп койгон. Китептердин ичине карасаңыздар, же билген адамдар менен кеңешсеңиздер, ал жөнүндө маалымат алса болот да. Азыр эми ошо алмалар жөнүндө мына жакта гала болсо, гала жактар өтө эле башка Улучша эмес экен, а? гала алмасы ошо учу мындай кандай десем 5 жылдызга окшоп мындай чыгып турбайт да, уч жагыча. Эрте бышат гала алмасы. Булар анча кызарбаган сорттордон жөнөкөй эле гала. Ушунун жакшы кызарган сорттор чыккан азыр. Галавал, Шинеге гала деген, Dark Baron деген мутанттар чыгып атат, жаңы версияларын чыгарып атышат. Галавал бизге келип бак буруп атат. Биз да сунуштап атабыз. Кандай? Алда ошо жаңы чыккандардан да. Эми деталин билбейм, ар бир сорттун чукулай эмес чыгын, бирок галавалды көп мактап ошонун бактары курулуп атат. Ошол кетип атат да азырчы. Анан беркилерин эле изилдеп көрсө алар деле жакшы болуш керек. Кою кызыл болуп эле. Шактар эмзили алышы мүмкүн да? Эмки жылы албайт. Эмки жылы мөмө бүчүрүн пайда кылат. Кесет, а? Үчтөн бирин кесип коюп, калтырып коюп. Амнер алат да? Ооба. Үчтөн Ушул бирин. жердеги бүчүрлөр мөмө бүчүрүн аят, аркы жылы мөмө. Мыналар кесилсе, ошо 1-2 кийинки жылкыга мөмө алат бирокчу. Мынаны кесип койсочу, уштарын кесип. Быйыл кесилгендерби? Ооба, быйыл кесилгенден кийинки жылкыга 1-2 алат бар. Бул полкарлик алмалар экен. Кирпсондун жаңыртылган сорту. Реч. Өтө сонун. Тегиз чоң болуптур. 10% гана майдасы бар. Кирпсондун жаңыртылган сорту. Бул Семеренканын жаңыртылган сорту. Киринчи Смит деген. Сиз мынандай түгүлүн чыкпаш үчүн азыр Семеренкага да окшош болот, бирок таамы ага караганда таамдуураак. Кычкыл эмес. Неге азыр кылса болот? Мынау өзүн жаап калыш керек да. Баа кескен жер. Мына мисалы үчүн ошол бала Ошол окшоп атабы? Украинадагы бала августтун 15-ине чейин деп атат да. Эми боякта суугураак да бизге караганда. Эрте түшөт суу. Мен өзүмчө ойлоп койдум, бизде ошо сентябрдын башына чейин алса болсо керек. Сиздики алсаңыз болот. Бул Золотой Гриндин жаңыртылган сорту. Golden Delicious. Бул Галлавал. Эрте пыша турган алма. Бул уже пышыптыр. Түржүмада терилет экен.